Ушу мугалимдердин эл аралык күнү деп мына бүгүнкү күндө 100 ашык мамлекет белгилеп келген бул расмий датаны 1965 жылы ушунда маселе көтөрүлгөн. Анда жана Бириккен Улуттар Уюму күчүнө кирип согуштан кийин уюшулгандан соң анан анын тармактык комитеттери пайда болуп маданият жаатындагы ЮНЕСКО, эмгек жаатындагы мына эл аралык эмгек уюму ушул экөө биригип анан Парижде эл аралык конференцияда ушундай чечим кабыл алышкандагы калган мамлекеттерге сунушташкан. Эми ошол чечим талкууланып отуруп 1995 жылы ишке ашып анан ушул бүткүл дүйнөлүк эл аралык күнү мугалимдерин деген расмий дата белгиленген. Ошол жанагы 1995 жылы эл аралык статус берилгенден кийин, мугалимдердин эл аралык күнү деп аталгандан кийин чечим кабыл алынган Бириккен Улуттар Уюмунда. Бул майрамды эң биринчи жолу расмий белгилеген өлкө бул Бразилия да. Анан ушул өлкөдө башталып белгиленген. Ушул эле мугалимдердин эл аралык күнүн тааныган Японияда, бирок башкачараак, Японияда ал мугалимдер өтө жогорку статуска ээ. Мугалимдер кезекке турбайт. Мугалимдерге ал тургай коомдук транспортто дагы мугалимдин орду белгиленген. Мугалимдер жогорку айлык алат. Мугалимдер айыл жергесинде, коомдук жайларда, шаар кыштактарында, саясий чөйрөсүндө баардык жерде жогорку даражалуу, ул урматтуу, сыйлуу адам катары кабылданат. Демек булардын мугалимдердин бир күнү менен майрамда белгилеп коюу менен чектелбес деген позицияда ушинтип мугалимдер дайыма бизде сый урматта деген билдирип келишет да. Мындан 25 жыл илгери мугалимдердин социалдык статусун коргоо максатында ЮНЕСКОнун эл аралык эмгек уюмунун резолюциясы кабыл алынганда ошондо дагы ошол мугалимдердин социалдык абалы, моралдык абалы, укуктары корголуш керек экендиги көтөрүлүп чыкканда, анан бүгүнкү күндө дагы ошол маселе дагы эле болсо актуалдуу экендигин белгилеп коюшубуз керек. Анткени баарыбыздын тажрыйба көрсөткөндөй, бүгүнкү күндө мугалимдердин укугу, окуучулардын алдындагы укуктары өтө мындай бир чалкеш маселе боюнча калып атат да. Башка өлкөлөргө кайрылсак, мисалы араб өлкөлөрүндө бул өзүнчө бир чоң культ да, мугалим деген. Ал чоң чоң мечиттерде, атайын жайларда майрам катары белгиленет. Ошо Бириккен Улуттар Уюмунда тигил же бул кесипке карата, тигил же бул окуяга, кырдаалга карата жыл деп, күн деп атап атканда, чечим кабыл атканда ошол күн менен чектелбей, ошол жыл менен чектелсин деген максат коюлган эмес. Негизги максат ошол окуяны, кырдаалдын нерсени мамлекеттердин көңүлүн бөлүү. Ал эми мугалимдер келгенде ушул мугалимдин коомдогу аткарган ролуна жараша анын ошондой бийик статусун камсыз кылуу, аны материалдык, моралдык жана башка укуктук жактан колдоо маселесине көңүл бөлүүгө багытталган чечим болгонда. Бул жагынан Аргентинаны алып көрсөк, буларда өзүнчө эле бир улуттук майрамга айланып кеткен да. Ал күнү баардыгы жалпы мамлекет деле эс алышат жана мугалимдерди куттукташат да. Бул жагынан Ливан дагы артта калбаптыр да. Аларда бүтүндөй бир жума 3 марттан 9 мартка чейин мугалимдердин күнү же болбосо мугалимдерди майрамдаган мезгил болуп саналат экен. Мугалимдерди майрамдата турган, куттуктай турган мезгил экен. Кытай менен Тайванда булар Конфуцийдин туулган күнү, баарыбыз билген оюучул философ Конфуций туулган күн 28 сентябрда белгилешип, атайын жанагындай храмга барып сыйынып, билимге болгон ушундай бир культ сыйынууну абдан жогору көтөрүшөт да. Салт боюнча балдар ушул мугалимдерине гүл көтөрүп келишет да. Бул жагынан көп өлкөлөр бар, өздөрүнүн президенттеринин туулган күнүн же болбосо алар бир чоң реформа жасаган мезгилдин башталышын ушул билим күнүнө такап коюшкан. Мисалы Кубада Фидель Кастронун ушул сабатсыздык менен күрөшүү боюнча компаниясы, улуттук компаниясы аяктаган күндү ушул билим берүү күнү деп коюшкан. Бул жагынан Аргентина дагы ушул президенттери, өзүнүн президенти Доминго Фаустинонун туулган күнү 11 сентябрды, анын реформаларын колдоого алышып ушундай бир белгилеп коюшкан экен да. Индияда дагы ушул белгилүү философ
коомдук илимий ишмер мамлекеттин мурда бир президенти болуп жүргөн Сарвепалли Радхакришнананын урматына ушундай 5 сентябрды мугалимдер күнү кылып белгилешкен. Кызыктуу бир учур, мисалы Бразилияда 15 октябрды ушул мугалимдердин майрамы деп белгилешет экен. Анткени бир учурда ушул июнь айынан 15 декабрга чейин окуу семестри абдан узак болуп, абдан оор болуп кеткендиктен 15 октябрь күнү мугалимдер ушу чарчагандыгын бир кандайдыр бир кетириш үчүн өздөрүнчө бир 15 октябрда мектепте майрам уюштурган экен. Мына ошол салт катары кийин уланып 1960-жылдан бери мамлекеттик деңгээлде атайын мыйзам кабыл алышып ошол күндү мугалимдердин күнү катары статусу менен атайын белгилеп коюшкан экен да.